أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. О Аллахым, ушул Кыргызстандан, Туркиядан, Германиядан жана башка өлкөлөрдөн, мамлекеттерден байке, эжелерибиз ушу келимелерди, Ясини Шариф, салават, Фатиха, Ихлас, ушул миллиондон ашырып, Аллахым, көп көп ушу өзүңө жалбарып, дуба кылып, ушу тилек кылышты. Аллахым, ушу байке эжелерибиздин окуган курандарын, салаваттарын, айтылган ушул келимелерди, Аллахым, я Раббим, ушул биздин өтүп кеткендердин рухтарына багыштадык, өзүң кабыл кыл. Ошол өтүп кеткендерибизди өзүңдүн мээримиңе ала көр. О Аллахым, ушул окулган дубалардын, Аллахым, зикирлердин, салаваттардын, курандардын урматы менен ошол өтүп кеткендерибиздин күнөөсүн кечир. Андан кийин ушу жакын арада өтүп кеткен ушу биздин Жусуп байкебизге, Садырдин казыга, андан кийин Чубак ажекебиздин рухтарына багыштадык. Аллахым, ушулардын урматы менен ушу бүткүл Кыргызстандан өтүп кеткен, Туркиядан, Германиядан жана башка жерлерден өтүп кеткен мусулман бир туугандарыбыздын, Аллахым, күнөөлөрүн кечир. Я Раббим, ошолордун жаткан жерин жайлуу кыл, топурактарын торко кыл, кабыр азабынан сактап, кыямат күнү эсебин жеңилдик берип, жайым бейиштен бергөр. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам шафаатын насип кылып, пайгамбардын желегинин алдында бизди тирилте көр. Фирдоус бейишинен, Кудайым, орун бер. Аллахым, я Раббим, ушул окулган Ясини Шариф, салават, дубалардын, келимелердин урматы менен бүткүл дүйнө жүзүндөгү мусулмандарга, жалпы элге, Аллахым, ыйман бер. Аллахым, я Раббим, бүткүл дүйнө жүзүндөгү адамдарга өзүңдүн бирдигиңди, бардыгыңды таанытып, түз жолуңа баштай көр. Аллахым, окуган ушу Ясин Шариф, дубалардын, салаваттардын, келимелердин урматы менен, Аллахым, я Раббим, Кыргызстандагы, Туркиядагы, Германиядагы, Америкадагы жана башка бүткүл дүйнө жүзүндөгү, Аллахым, тирүү жүргөн, Аллахым, бир туугандарыбыздын ден соолуктарын чың кыл, өмүрлөрүн узун кыл. Аларды айтылган келимелердин, Ясини Шариф, Аллахым, я Раббим, салаваттардын, дубалардын урматы менен пендечилик кылып кетирген кемчилик, күнөөлөр болсо кечир. Баардыгыбыздын ыйман ыхласыбызды, илим билимибизди күчөт. Аллахым, бизди 21-кылымдын баткагынан, жин шайтандын азгырыгынан, балээ кырсактардан өзүң сактай көр. Я Раббим, Аллахым, я Раббим, ушул окулган дубалардын урматы менен, Аллахым, я Раббим, ушул жакында өтүп кеткен биздин Чубак ажыбыздын, Аллахым, я Раббим, андан кийин Садырдин ажыбыздын, өтүп кеткен байке эжелерибиздин, ушул жерде өтүп кетип аткандардын, Аллахым, кабырын нурдуу кыл, кабыр сурагына жеңилдик берип, Аллахым, кыямат күнү эсебине жеңилдик бер. Аллахым, өзүңдөн бирден бир суранарыбыз, ушул балээни, ооруну, кырсыкты, дүйнө жүзүнө келген апатты өзүң, я Раббим, токтото көр. Өзүң, я Раббим, ооруну берүүчү өзүңсүң, шыпа берүүчү өзүңсүң, өзүңдөн бизге шыпа жөнөтө көр. Я Раббим, окуган ушу байке эжелерибиздин да ден соолугун чың кыл, өмүрлөрүн узун кыл, балдар кыздарына, ата эне бир туугандарына, жакындарына, Кудайым, ыйман бер. Аллахым, я Раббим, иштерине ийгилик, береке бер. Баягы талаа жерлеринде жүрөт, я Раббим, ушул окуган байке эжелерибиз талаа жерлеринде жүрөт, Кыргызстандан алыс жерлерде жүрөт жана башка жерлерде жүрөт. Я Раббим, ошолордун күнөөлөрүн кечирип, Аллахым, бөөдө кырсыктан, оору бале, жаман нерселерден алыс кылып сактай көр. Аллахым, иштерине ийгилик, береке бер, балдар кыздарына ыйман бер. Аллахым, өзүңдөн бирден бир суранарыбыз, удууни астажиб лакум, дуба кылгыла, силердин дубаңарды кабыл кылам дептирсиң, биздин дубаларыбызды кабыл кылып кое көр. Аллахым, ушул келген, мамлекетибизге келген балээден бизди сактай көр, оорудан сактай көр, тезирээк чыгып кетишти, Кудайым, өзүң насип кыл. Я Раббим, аллахумма салли ва саллим барик ала сайидина Мухаммед бирахматика я архамар рахимин.